Президент Садыр Жапаров бүгүн 19 октябрда металлургия тармагынын флагманы Карабалта Токен комбинатынын өндүрүштүк ишмердүүлүгү менен таанышты. Мамлекет башчысына заводдун негизги өндүрүштүк көрсөткүчтөрү, аткарылган иштердин көлөмү, бюджетке төлөмдөр жана социалдык программалар тууралуу маалыматтар берилди. Негизинен заводдун жетекчилиги 2019 жылдын декабрында Кыргыз Республикасында уран жана торий кендерин казууга жана иштетүүгө тыюу салууну киргизүү менен комбинат уран концентраттарын кайра иштетүүнү токтоткондугун билдирди. Негизги цех консервацияланып, бирок бардык жабдуулар сакталып калган. Комбинаттын кадрдык потенциалын сактап калуу үчүн 2022 жылдын сентябрдан тартып жаңы өндүрүш курамында алтын бар рудаларды кайра иштетүү ишке киргизилген. Бүгүнкү күндө орточо суткалык кайра иштетүүсү 100 тонна руданы эритүү, 500 тоннаны байытуу жана 20 тонна концентратты түзөт. Фабриканы толук өндүрүштүк кубаттуулукка ишке киргизүү 2023 жылдын мартында күтүлүүдө. Шаар түзүүчү комбинат Чүй облусунда 220 адамды жумуш менен камсыз кылат. Президент Садыр Жапаров концентраттардын бардык түрлөрүн кайра иштетүүчү Чынжыр-Жаны түзүүнүн келечеги жана Карабалта Токен комбинатынын потенциалын жогорулатуу тууралуу маалыматты угуп, комбинаттын жетекчилигине продукциянын эл аралык сапат стандартына шайкеш келишине өзгөчө көңүл бурууну сунуштады.